Sizin koyulan tapşırmanız boyunca Kambarata bir gelsinim startın baştalaşın dayın. Jalalabad oblusunun Токтогул районунун Нарын дарыясында Камбарата биргесинин курулушунун негизги этабын баштоого старт берилди. Энергетикалык объекттин платинасынын бийиктиги 256 метрге жетет. Кубаттуулугу 1860 мегаватты түзө турган ГЭС жылына 5 миллиард киловатт-саат электр энергиясын өндүрүүсү пландалууда. ГЭС'тин биринчи агрегатын жакынкы 4 жылда ишке берилери мерчемделүүдө. Энергетика мамлекеттин бүткүл экономикасы үчүн стратегиялык жактан зор мааниге ээ болгон тармак. Бул тууралуу Камбарата биргесинин курулушун баштоо боюнча салтанаттуу аземге катышкан президент Садыр Жапаров билдирди. Анын айтымында жаңы ГЭС өлкөбүздүн энергетикалык коопсуздугун камсыз кылуучу Орто Азия аймагындагы эң ири ГЭС'тин бири. Камбарата 2 ГЭС'ин кошпогондо Кыргызстандагы энергетика булактарынын баары өткөн кылымдын 60-70 жылдары курулганы белгилүү. Бүгүнкү күндө биз жалгыз эле Токтогул суу сактагычын карап отурабыз. Акыркы 10 жылдан бери өзгөчө кыш мезгилинде электр кубаты көп колдонулган учурларда Токтогул суу сактагычында мынча көлөмдө суу колдонулду, мынчасы калды деп сана аркап отуруп кыштан чыгып келебиз. Буюрса Камбарата 1 ГЭС'ин ишке киргизип алсак, Камбарата 2 ГЭС'инин толук кубаттуулукта иштешине мүмкүнчүлүк түзөбүз. Андагы экинчи жана үчүнчү агрегатты пайдалана баштасак, Камбарата 2 ГЭС'инин жалпы кубаттуулугу артат. Жыйынтыгында бул эки маанилүү ГЭС'ибизди толук иштетип, кубаттуулугу 1000 мегаватт өндүрүүгө жетишебиз. Бул көлөм азыркы Токтогул ГЭС'инде өндүрүлүп жаткан электр энергиясына барабар болот. Камбарата 1 иштеп калса, Кыргызстанга да, Борбор Азияга да пайдалуу болот. Баарыңыздарга белгилүү болгондой, Камбарата 1 ГЭС'инин курулушу кошуна өлкөлөрдүн суугатуу маселелерин чечүүгө өбөлгө түзөт жана аймактагы суу энергетикалык балансты стабилдештирүүгө салым кошот. Камбарата биргеси иштеп баштаса өлкөнүн энергетикалык тутумуна оң таасир берет. Биринчиден, кыш мезгилинде электр энергиясы үзгүлтүксүз камсыздалат. Экинчиден, Нарын дарыясынын сезондук суусун башкаруу жана Токтогул ГЭС менен биргеликте сууну топтоого мүмкүнчүлүк түзүлөт. Мындагы суу сактагыч 5 миллиард куб метрден ашык сууну топтой алат. Ошондой эле дээрлик жай мезгилинде иштелип чыккан энергияны КАСА 1000 долбоору аркылуу алыскы өлкөлөргө да импорттоого шарт түзүлөт. Тактап айтканда, Камбарата 1 ГЭС'инде жылына 5,6 миллиард киловатт саат электр энергиясын өндүрүү күтүлүүдө жана өндүрүлгөн электр энергиясынын ар бир киловатт саатын КАСА 1000 долбоору аркылуу 5,15 АКШ центине сатуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болобуз. Бул жагдай Кыргызстандын экономикасына чоң салым алып келет жана өлкөбүзгө түшүүчү жылдык таза пайда 234 миллион акш долларын түзөт. Ошентип, биз үчүн финансылык пайда болсо, экологиянын зыянсыздыгын эске алганда, Камбарата 1 ГЭС'и дүйнөлүк коомчулук үчүн дагы өтө маанилүү стратегиялык долбоор экени анык. Камбарата 1 ГЭС'инин долбоорунун ушул убакка чейинки жүргүзүлгөн изилдөө, техникалык экономикалык негиздөө жана башка жумуштардын аткарылышына мамлекеттин эсебинен 412 миллион сомдон ашык каражат берилген. Бүгүнкү күндө ГЭС'тин негизги курулушуна даярдык көрүү иштерине делип бюджеттен 1,5 миллиард сом бөлүү чечими кабыл алынган. Даярдык көрүү иштеринин аткарылышы негизги курулуш иштерин жүргүзүү аянтына болгон инвесторлордун, өнөктөштөрдүн кызыгуусун арттырат. Учурдан пайдаланып, кызыктар өнөктөштөрдү бул долбоорду ишке ашырууда кызматташууга даяр экендигибизди билдирип кетким келет. Учурда кошуна Казакстан менен Өзбекстан инвестиция салууга даяр экендиктерин билдиришти. Урматтуу мекендештер, чындыгында биз Нарын дарыясынын болгону 10%нын суугатуу катары колдонобуз. Калганын кошуна өлкөлөр колдонушат. Алар инвестиция салып, салым кошушса, биз кубануу менен кабыл алабыз. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, учурда дүйнө жүзүндө экология көйгөйлөрү абдан курч маселелердин бирине айланды. Ошондуктан экологияга терс таасирин тийгизген электр энергия булактарын азайтып,
гидроэнергетиканын өсүшүнө басым жасашыбыз керек. Эми бөлүнгөн каражатка ГЭС курула турган аянтка баруу үчүн транспорттук тоннель, Нарын дарыясынын эки жээгин бириктире турган көпүрө, жогорку чыңалуудагы электр чубалгаларын, авто жолдорду жана жумушчулар жашай турган шаарча курулат. Жатаканасын, жашай турган курулуштарды курабыз, жолдорду бул жерге жетиш үчүн жолдордагы бүт курулуу проекти менен бүтүш керек. Анан кийин көпүрөлөрүбүз бар, 1-2 көпүрө дагы Терез Нарын аркылуу бизге өтө турган. Анан туннелдерибиз бар бүтпөгөн. Ошолор бүтүп калса, анан полный Камбарата ГЭС бирди полный режимде куруп баштаганга мүмкүнчүлүк пайда болот да. Бүгүнкү күндө Кыргызстан гидропотенциалынын 10-11% гана колдонуп жатат. Келечекте Камбарата биргесинин курулушу менен гана чектелбестен, Суусамыр, Көкөмерен, Сары Жаз, Казарман, Жогорку Нарын гестеринин каскады сыяктуу гестерди куруу иштерин жүргүзүү зарылдыгын энергетика тармагынын ардагерлери белгилешет. Чет өлкөгө сатканга да бизде мүмкүнчүлүк пайда болот. Ошондуктан мунун стратегиялык мааниси чоң. Эч убакта бизде жанагы аба ырайынын шартына байланыштуу суу аз болгондо биз энергия дефицитте отурбайбыз да. Энергия ошондуктан бул ГЭСти сөзсүз куруш керек. Мындай кеч башталып атат, бирок кечте болсо азыр куруп тезирээк бүтүш керек. Азыр президент, өкмөт айтып атат, что 2 жыл мына даярдык иштери болот, сметалык долбоордук иш кагаздар такталып өтүлөт. Ошондон кийин башталса бир 10 жылдын ичинде бүтүп кала турган эң перспективдүү, эң чоң ГЭС Нарын дарыясында курула турган. Эң чоң проекттик ГЭС ушул Камбарата 1. Бул Камбарата 1 эгер ошол финансирует этилип курулуп калса, бул Кыргызстан үчүн өтө чоң пайда берет да. Энергетиктерди дагы элге дагы ушул пайдасы көп тиет. Өлкөнүн өнүгүү темпинде маанилүү ролду ойной турган бул долбоорду ишке ашыруу менен мамлекеттин экономикасын жакшыртууга чоң өбөлгө түзүлөт деп ишеним артылууда. Мээрим Дүйшөналиева, Нурдан Карыпбеков, Пирамида, Жалал Абад облусу.